Кадерлүү окуучуларыбыз, биз азыр сизге Салават көпүрүнүн яңа номеринде чыккан оюнну ойноп көрсөтөбүз. Бизге анын үчүн керек булачак клей. Бизге берилген огач. Ләкин анын яфраклары жок эми. Биз анын яфракларын алдан кесип койдук. Мында нече яфрак бар улум? Санап кетейик эле. Айда экөө бирге, эми? Айда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Азыр şu 12 яфракны биз огачка ябыштырабыз. Айдар улум, клейни очуйк эле. Клейни очабыз. Азыр клейни сылыйбыз яфракларга. Айда эле. Айда экөө бирге, Азыр яфракны ябыштырып кой огачка. Udem göstereyim.